الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Иншалла, бүгүн Аль-Усул Саласа ва Адиллатуха китебине сабагыбызды улантабыз. Мурунку сабакта исламдын негиздери жөнүндө айтып өттүк эле. Эми бул сабакта исламдын экинчи деңгээли болгон ыйман жөнүндө окуйбуз. Бул аалым айтып жатат: Аль-Мартаба Санияту аль-Иман. Ислам дининин экинчи деңгээли ыйман деп. Биринчи деңгээлин эле, биринчи деңгээли ислам деп окуп өттүк жана исламдын беш түркүгү жөнүндө. Бул сабакта ошол ыйман, экинчи деңгээл ыйман жөнүндө. وهو 77 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Ыйман деген бул 70тен ашык бутактан турат дейт. Эми ошол ыймандын эң жогорку деңгээли бул ла илаха иллалла деп айтуу сөз, ушул ыймандын эң жогорку деңгээли дейт. Эми эң төмөнү болсо, адам баласы адамга зыян бере турган бир жолдон зыян бере турган нерсени алып коюу, ошол ыймандын төмөн деңгээли дейт. Жана ошондой эле уялуу дагы, уяттуулук дагы бул ыймандан деп атады. Ыйманды, биринчиден, ыймандын мааниси эмне? Ыйман деген сөздүк мааниси бул ишенүү, тастыктоо, жүрөктөн ишенүү. Ал эми шарияттагы мааниси болсо, ахли сунна ва жамаатта шарияттагы мааниси бул жүрөктөн ишенүү жана тил менен айтуу, ошону тил менен айтып тастыктоо жана дене менен амал кылуу. Жана ошондой эле ыйман деген ибадат менен көбөйөт, күнөө кылган болсо азаят. Ушул ахли сунна ва жамаатта ыйман ушул. Ал эми муржияларда болсо, ыйман деген амалдар ыйманга кирбейт. Муржияларда ыйман амалды камтыбайт. Ахли сунна ва жамаатта амалдар дагы ыймандан болуп саналат. Амалдар ыймандан экендигине далил: Аллах Таала Куран Каримде айтат, Бакара сүрөсүндө: Аллах Таала чындыгында силердин ыйманыңарды текке кетирбейт деп, намазды ыйман деп атап атат. Силердин намазыңарды текке кетирбейт деп, намаз жөнүндө айтканда намазды ыйман деп атады. Бул аяттан түшүнө турган нерсе, амалдар дагы ыймандан деп, ыймандан болуп саналар экенине далил болот. Жана ошондой эле муржияларда ыйман азайбайт дагы, көбөйбөйт дагы. Канчалык күнөө кылсаң дагы, канчалык бузуку болсоң дагы, ыйманың бирдей тура берет. Канчалык ибадат кылсаң дагы, ыйманың бирдей тура берет дейт. Андай эмес. Ахли сунна ва жамаатта болсо, адам канчалык ибадат кылган сайын анын ыйманы көбөйөт. Канчалык күнөө кылып Аллах Тааладан алыстаган болсо, анын ыйманы азаят. Тагыраак айтканда, ыйман бөлүнөт, азайып, көбөйүп, бөлүнүп турат. А муржиялар менен хавариждерде болсо, ыйман бир эле нерсе, аларда ыйман бөлүнбөйт, бир эле нерсе. Эгерде ыймандан чыксаң, толук чыгып кетесиң, ыйманың азайбайт. Же болбосо толук момун болосуң, же болбосо толук ыймандан чыгып кетесиң. Ушундай эле аларда. Ал эми ахли сунна ва жамаатта болсо, ыйман азайып, көбөйүп турат адамдын амалына жараша. Ыймандын азайып көбөйүшүнө далил: Аллах Таала Куран Каримде айтат: иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаху важилат кулубухум ва иза тулият алейхим аятуху задатхум имана. Чындыгында, чыныгы момундар дейт, алар Аллах Тааланы эстелсе, Аллах Таала эскерилсе, Аллах Тааланы эстешсе, алардын жүрөктөрү жибийт дейт. Жана ошондой эле Аллахтын аяттары аларга окулса, алардын ыймандары көбөйөт дейт. Бул жерде Аллах Таала ыймандын көбөйүшү жөнүндө айтып атат. Ар бир көбөйгөн нерсе ал азаят, сөзсүз түрдө. Көбөйгөн нерсе азаюуга кабыл, тагыраак айтканда, азаюуну камтыйт. Кандайдыр бир нерсе көбөйгөн болсо, ал сөзсүз түрдө азайышы дагы ыктымал да, азайышы дагы ыктымал. Ошон үчүн бул аят ыймандын азаюусуна жана көбөйүүсүнө далил боло турган аяттардан. Бул аятта Аллах Таала ачык эле айтып атат: алардын ыймандары көбөйөт деп. Демек, адамдын ыйманы амалына жараша көбөйөт, күнөө кылганга жараша ыйманы азаят. Бул ыймандын негизи өзү ушул, ыймандын аталышы ушул нерсе. Ыйман деген нерсе ушул нерсени камтыйт: жүрөктөгү ишенимдерди камтыйт, тил менен айтуу жана дене менен амал кылуу. Ушул ыйман ушул нерселерди камтыйт. Ал эми кайсы нерселерге ыйман келтириш керек дегенде, кайсы нерселерге ишениш керек, кайсы нерселерге амал кылыш керек дегенде, бул ыймандын негиздери айтылат. Муржиялар айтышат да, сен ыймандын негиздери алты нерсе дейт. Ыйман бөлүнөт, азаят, көбөйөт десең, кээ бирине ыйман келтирип, кээ бирине ыйман келтирбей койсоң, анда динден чыгып кетесиң, кафир болосуң деп. Андай эмес. Ал нерселер бул ыймандын өзү, ушул ыймандын өзү жүрөк менен айтуу, тил менен тастыктоо жана ошондой эле дене менен амал кылуу. Ал эми ошол кайсы нерселерге ишениш керек дегенде, ыймандын азыр келүүчү окуюбуз ошол ыймандын алты түркү болот. Бул нерселердин бирөөсүнө ишенбей турган болсок, адам баласы динден чыгат. Бирок ушул алты нерсеге дагы ишенүүнүн адамдардын деңгээли болот. Канчалык адам Аллах Таалага жакын, ибадаты көбөйгөн сайын анын ишеними бекем болот ошого. Канчалык күнөөгө, Аллах Тааладан алыстап, күнөөсү көбөйгөн сайын ишеними алсыздайт. Ошол алты нерсе болсо дагы, ошол нерселерге ишеними алсыздайт. Мисалы үчүн, бир адам бирөөгө кабар берген болсо, бир паланчы жерде мындай иш болду деп, бир адамдан уксаң, ошол нерсени ишенесиң, ага ишенсең дагы, бирок толук болбошу мүмкүн, мындай өзүң көргөндөй болбойсуң ал нерсени. Ошентип экинчи адам келип кабар берсе, үчүнчү адам келип кабар берсе, көпчүлүк адам кабар берип, анан өзүң дагы ошол нерсени көзүң менен көрсөң, ишеничиң толук болот, эч кандай шек кирбейт ал нерсеге. Ошол сыяктуу эле ыйман дагы канчалык амал кылып, ислам жөнүндө окуп, исламды билип, ибадатың көбөйгөн сайын ошол көзүң менен көргөндөй ушундай ишенич деңгээли күчөйөт. Ошол сыяктуу эле исламдан алыс болгон сайын, күнөө көбөйгөн сайын ошол ишеничи алсыз болот. Бул ыйман деген ушул нерсе, ушундай нерсе, азайып көбөйүүсү ушул сыяктуу. Бул алым айтып жатат. Эми бул ыймандын негиздери алтоо дейт. Тумина биллах, Аллах Таалага ыйман келтирүү, ва малаикатихи, анын периштелерге ыйман келтирүү, ва кутубихи, анын китептерине ыйман келтирүү, ва русулихи, анын пайгамбарларына ыйман келтирүү, вал яумил ахир, жана кыямат күнүнө ыйман келтирүү, ва тумина бил кадари хайрихи ва шаррихи, жана ошол тагдырдын жакшылыгы, жамандыгы Аллах Таала деп ыйман келтирүү. Ушул ыймандын алты негизи дейт. Эми ушул алты негизге далил Курандан, ушул алтоо ыймандын негиздери экендигине далил. Аллах Таала Куран Каримде айтып жатат. Аллах Таала айтып жатат: Жакшылык бул силердин жүзүңөрдү батышка же чыгышка бурууңар эмес. Бирок чыныгы жакшылык дейт, ким Аллахка ыйман келтирсе, кыямат күнгө ыйман келтирсе, вал малаика, периштелерге ыйман келтирсе, вал китаб, китептерге ыйман келтирсе, ван наби, жана ошондой эле пайгамбарларга ыйман келтирсе. Ушул чыныгы жакшылык дейт, ушул чыныгы жакшылык дейт. Бул жерде ыймандын беш негизин эскерди Аллах Таала. Эми тагдырга далил дейт. Аллах Таала айтып жатат: биз чындыгында ар бир нерсени тагдыр менен жараттык дейт, ар бир нерсени тагдыр менен жараттык. Бул ушул жерде бул аалым ыймандын алты негизин айтып өттү жана ошондой эле алты негизинин далилдерин айтып өттү Куранда кыскача. Эми ушул ар бирине кеңири кыскача болсо дагы токтолуп, кээ бир нерселерин айтып өтө турган болсок, биринчиден, Аллах Таалага ыйман келтирүү. Аллах Таалага ыйман келтирүү бул төрт нерсени камтыйт. Биринчиден, Аллах Тааланын бардыгына ыйман келтирүү, Аллах Тааланын бар экендигине ыйман келтирүү. Аллах Тааланын бар экендигине далилдер чексиз, далилдер өтө көп. Бул нерсени жалпысынан адамзат четке каккан эмес. Кээ бир эле адамдар четке какпаса, жалпы адамзат Аллах Тааланын бар экендигин баарын эле мойнуна алып келишет. Бирок ошондой болсо дагы кээ бир далилдерди эскерип кете турган болсок, биринчиде, Аллах Тааланын бар экенине бул адамдын жаратылышынан, фитра деп коет, фитра, адам жаратылышынан эле Аллах Тааланын бар экенин мойнуна алышат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: Ар бир адам, ар бир төрөлгөн адам ал фитра, таза табиятта, жаратылышында төрөлөт дейт. Фитра деп бул жерде ислам деген, ислам дининде ошо Аллах Тааланын бар экендигин мойнуна алып эле төрөлөт дейт. Эми ошол төрөлгөн баланы ата энеси же аны яхуди кылат, же насрани кылат, же болбосо мажуси кылып тарбиялайт дейт. Бул хадисте адам баласы төрөлгөндө. Анын табияты таза, Аллах Тааланын жалгыз экендигин мойнуна алып төрөлөт, Аллах Тааланын бар экендигин. Чындыгында жаш балдар деле, эч ким үйрөтпөсө деле, адам баласы төрөлгөндөн эле сезим бар, Аллах Таала бар экендигине сезет. Бул адамдын жаратылышында ушундай. Ошондой эле Аллах Тааланын бар экенине адамдын акылы да далил болот. Акыл менен ой жүгүрө турган болсок, Аллах Тааланын бар экендигине далил болот. Кандайча дегенде, ушундай чоң аалам, ушундай жер асмандын баардыгы, ушундай мыкты жаралышы, күндүн чыгып батып атышы, бул баардыгы өзүнөн өзү болуусу мүмкүн эмес нерселер. Ой жүгүртүп көрө турган болсок, өзүнөн өзү ушундай нерселердин баары пайда болуп калышы мүмкүн эмес. Бул сөзсүз түрдө бир жаратуучу бар экендигине далил болот. Аллах Таала бул нерсе жөнүндө айтат: «Адамдар, — дейт, — эч бир жоктон жок эле болуп, өздөрү пайда болуп калыштыбы же алар өздөрүн өздөрү жараттыбы?» — дейт. Адамдар жок жерден өзү бир пайда болуп калуусу мүмкүн эмес акылга салсак. Жана ошондой эле адам өзүн өзү жаратуусу дагы мүмкүн эмес. Демек, үчүнчү ыктымал: бул сөзсүз түрдө Аллах Таала бизди жараткан. Бунун баардыгы Аллах Таала бар экендигине далил болот. Анткени адам баласы бир кичинекей эле бир курулушту дагы өзүнөн өзү пайда болуп калуусуна ишенбейт. Кантип ушундай чоң ааламдын өзүнөн өзү жок жерден пайда болуп калуусуна ишенет? Бул мүмкүн эмес нерсе. Ошон үчүн бул акыл, адам баласынын акылы, ой жүгүртө турган болсок, Аллах Тааланын бар экендигине далил боло турган нерсе. Ошондой эле Аллах Тааланын бар экендигине шариятта далилдер көп жана бул баардык пайгамбарлардын китептери, асмандан келген баардык китептердин баардыгы Аллах Тааланын бар экендигине далил болот. «Аллаху халику кулли шей», Аллах Таала айтат, Аллах Таала баардык нерсенин жаратуучусу деп. Бизден мурунку пайгамбарлардын китептери баардыгы ушул нерсени, Аллах Таала жаратуучу экенин, Аллах Тааланын бар экендигини тастыктап келет. Жана ошондой эле Аллах Тааланын бар экенине далил боло турган нерселерден бул адамдын сезимдери, көз менен көргөн көрүүсү, угуусу жана ошондой эле сезимдери, баардыгы Аллах Тааланын бар экенине далил болот. Кандайча десе, биз көрүп атабыз, канчалаган адамдар Аллах Таалага дуа кылат, Аллах Тааладан жалбарып сурашат, Аллах Таала ошолордун дуасын кабыл кылып, жооп берет ошол нерселерге. Ушунун баардыгы Аллах Тааланын бар экендигине далил болот. Мисалы үчүн, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хутба кылып атканда бир араби келет дагы, бир киши келип: «Эй, Аллахтын элчиси, ушундай кургакчылык болуп кетти, кыйынчылык болуп кетти, Аллах Таалага дуа кылгын, жамгыр жаадырсын», — дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуа кылат, ошол жерде дароо жамгыр жаайт. Ушул сыяктуу жана ошондой эле адамдар көп эле, өзүбүз сезебиз, байкайбыз, канчалаган адамдарды көрөбүз: «Дуа кылдым, Аллах Таалага дуа кылдым, Аллах Таала дуамды кабыл кылды, ушундай нерсе сурадым, берди», — деп. Ушул нерседен баардыгы Аллах Тааланын бар экендигине далил болот. Жана ошондой эле пайгамбарлардын мужизалары, пайгамбарларга Аллах Таала берген мужизалар, булардын баардыгы Аллах Тааланын бар экенине далил болот. Мисалы үчүн, бирөөнү ала турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мужизаларынан асмандагы айды экиге бөлгөн. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Аллах Таала пайгамбарыбызга берген мужизаларынан. Аны адамдар көздөрү менен көрүшкөн, карап турушкан, айды экиге бөлүп, эки жака ажыраткан. Бул нерсе Аллахтын бар экендигине далил боло турган. Ошондой эле Муса алейхисаламдын таягы, көптөгөн пайгамбарлардын көптөгөн мужизаларынын баардыгы бул Аллах Тааланын бар экендигине далил боло турган нерселерден. Биринчиден айттык, Аллах Таалага ыйман келтирүү төрт нерсени камтыйт деп. Биринчиси — Аллах Тааланын бар экендигине ыйман келтирүү. Экинчиси болсо Аллах Тааланын рубубиятына ыйман келтирүү, Аллах Тааланын кылган иштерине ыйман келтирүү. Аллах Таала бул ааламдарды жалгыз жаратуучу, Аллах Таала бул ааламдардын башкаруучусу, Аллах Таала бул ааламдардын ээси, Аллах Таала рызкы берүүчү. Бүт баардыгы ушул Аллах Тааланын кылган иштерине эч бир шектенбестен ишенип ыйман келтирүү, бул Аллах Таалага ыйман келтирүүдөн болуп саналат. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Чындыгында Аллахка жаратуу жана башкаруу Аллахка гана таандык эмеспи?» — деп. Бул Аллах Тааланын рубубиятында, Аллах Тааланын кылган иштеринде ыйман келтирүү дагы Аллах Таалага ыйман келтирүүдөн болуп саналат. Үчүнчүсү болсо Аллах Тааланын улухиятында, Аллах Таала сыйынууга жалгыз Аллах Таала татыктуу деп, ибадатка жалгыз Аллах Таала татыктуу деп ыйман келтирүү, ошол нерсеге ишенүү жүрөктөн. Аллахтан башка нерсенин баардыгы. Жараксыз, ибадатка жараксыз, жалгыз ибадатка жарактуу илах бул Аллах гана деп туруп, ошол нерсеге жүрөктөн ишенүү, ыйман келтирүү, бул Аллах Таалага ыйман келтирүү болуп саналат. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Чындыгында силердин жана алардын, чындыгында силердин илахыңар, сыйынган затыңар жалгыз Аллах Таала», — дейт. «Ла илаха илля рахман рахим». Андан башка, ырайымдуу, мээримдүү Аллахтан башка эч бир сыйынууга татыктуу зат жок дейт. Жалгыз Аллах гана ибадатка татыктуу. Ушул Аллах Таалага ыйман келтирүү болуп, Аллах Таалага ыйман келтирүүдөн болот. Жалгыз Аллах Таала гана ибадатка татыктуу деп ыйман келтирүү дагы, бул дагы Аллах Таалага ыйман келтирүүдөн болуп саналат. Төртүнчү нерсеси болсо, бул Аллах Таалага кооз ысым сыпаттарында ыйман келтирүү. Аллах Тааланын Куранда жана сахих хадистерде келген ысым сыпаттарына, ысымдарына, өзүн кандайдыр бир нерсе менен атаган болсо, ысым менен атаган болсо, кандайдыр бир сыпаттар менен сыпаттаган болсо, ошолорду эч бир бурмалабастан, өзгөртпөстөн, толук ошолорго кандай келсе ошондой ыйман келтирүү, бул Аллах Таалага ыйман келтирүү болуп саналат. Мисалы үчүн, Аллах Таала Куран Каримде өзү жөнүндө Аллах Таала асманга көтөрүлдү, Аллах Таала асманда экендигин баяндайт. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Силер асмандагыга ыйман келтирдиңерби?» — деп. Жана ошондой эле: «Ар рахману алал арши истава». Аллах Таала арштын үстүндө, өзүнүн тагынын үстүндө асманга көтөрүлдү дейт. Ушуга окшогон Аллах Тааланы сыпаттаган, Аллах Тааланы атаган аяттар, хадистер келген болсо сахих, ошолордун баарына кандай келген болсо ошондой бурмалабастан ишенүү, ыйман келтирүү. Эми бул Аллах Тааланын ысым сыпаттарында көптөгөн жамааттар адашышкан. Куранда келген Аллах Тааланын ысым сыпаттары менен сыпаттасак, Аллах Тааланы махлукаттарга окшотуп коебуз деп, алар ушул Куранда келген ысым сыпаттарды бурмалашкан, өзгөртүшкөн. Бул негизи туура эмес, чоң ката болуп эсептелинет. Анткени Аллах Таала өзүнү ушундай туура эмес болгон, алар айтышат да, Курандагы сыпаттар, Аллах Тааланын Куранда келген сыпаттар менен сыпаттасаң, ал куфур болуп саналат деп. Аллах Таала эч качан, биз айтабыз, Аллах Таала эч качан өзүнүн куфур болгон сөздөр менен сыпатташы мүмкүн эмес. Бул кантип Аллах Таала өзүнү куфур болгон сөздөр менен сыпаттап жана ошону кыяматка чейин ошону тилават кылып, адамдар окуп, кыяматка чейин окуп жүрүшөт ошол нерсени? Мисалы үчүн, Аллах Таала Куранда айтат: «Ядуллахи фаука айдихим», Аллахтын колу алардын колунун үстүндө деп. Биз бул аяттан түшүнөбүз, Аллах Тааланын колу бар экендигин түшүнөбүз. Кээ бир жамааттар айтат: «Аллах Тааланын колу бар десең, аны махлуктарга окшотуп коесуң», — дейт. «Аллахтын колу бар десең, бул куфур сөз», — деп айтышат. Биз айтабыз: кантип Аллах Таала ушул куфур сөз менен Куранда өзүнү сыпаттады жана ошондой эле кантип ушул куфур сөздү кыяматка чейин окулуучу Куран кылып калтырды дагы жана ар бир тамгасына 10дон 700 эсеге чейин көбөйтүп сооп берип атат куфур сөзгө? Бул мүмкүн эмес нерсе. Кантип Аллах Таала куфур сөзгө пенделерине ошол нерсеге, куфур сөздү окуган үчүн сооп берет? Бул акылга сыйбай турган нерселер. Аллах Таала өзү жөнүндө өзү жакшыраак билүүчү. Ошон үчүн биз Куранда Аллах Тааланын сыпаттары кандай келген болсо, ошондой ыйман келтиришибиз керек, эч бир бурмалабастан. Куранда, сахих хадистерде кандай Аллах Таала өзүн сыпаттады, ошондой ыйман келтиришибиз керек. Аны бурмалап, мындай кылсак, окшотуп коебуз, мындай кылсак, махлукка окшоп калат деп бурмалабастан, биз айтабыз: Аллах Таала кандай сыпаттаса, ошондой ыйман келтиребиз. Бирок хакыйкатыны, Аллах Таала колу бар деди, биз колу бар деп ишенебиз. Бирок кандай колу, ал Аллахтын өзүнө гана таандык болгон кол, ошондой ишенебиз. Анын кандай экенин билбейбиз, көргөн эмеспиз. Ал Аллах Таала бизге ал жөнүндө кабар берген жок. Биз ошо кол деп ишенебиз, болду. Анын кандай экенин Аллах Таала өзү билет. Бул ысым сыпатта жакшы эреже бар. Эрежелерден ахли сунна вал жамаатта Аллах Тааланын затыны кандай испат кылсак, Аллах Тааланын заты бар деп ишенебиз да. Аллах Тааланын заты бар, ал махлуктарга окшош эмес, Аллахтын өзүнө гана таандык, өзүнө ылайыктуу зат. Ошондой эле сыпаттар да ошондой. Биз затында баардык жамааттар ишенет. Баардык сыпаттарды бурмалаган жамааттардан Аллах Тааланын заты барбы десең, ооба, заты бар дейт. Кандай заты, махлукка окшошпу десең, жок дейт. Ал Аллахтын өзүнө гана таандык дейт. Ошол сыяктуу эле биз сыпаттарын да ошондой тастыктайбыз. Аллах Тааланын затыны тастыктап атабызбы? Аллах Тааланын заты бар дедик. Ал өзүнө гана таандык дедик, өзүнө гана ылайыктуу, ал махлуктарга окшош эмес дедик. Ошол сыяктуу эле Куранда келген, хадисте келген Аллах Тааланын сыпаттары дагы, ысым сыпаттарынын баардыгы ушундай Аллах Тааланын өзүнө гана ылайыктуу, ал махлуктарга окшобойт, Аллахка гана таандык деп ыйман келтиребиз. Биз кандай келген болсо, ошону бурмалабастан ошол нерсеге ыйман келтиребиз. Бул кыскача ушул Аллах Таалага ыйман келтирүү жөнүндө. Демек, Аллах Таалага ыйман келтирүү ушул төрт нерседе болот: Аллах Тааланын баардыгына ыйман келтирүү, ишенүү жана ошондой эле Аллах Тааланын кылган иштерине, рубубиятына ыйман келтирүү, Аллах Таалага сыйынууга жалгыз татыктуу зат Аллах Таала деп ыйман келтирүү жана ошондой эле Аллах Тааланын Куранда жана сахих хадистерде келген ысым сыпаттарына ыйман келтирүү, ишенүү, аны эч бир бурмалабастан ишенүү. Ушул Аллах Таалага ыйман келтирүү кыскача. Андан кийин периштелерге ыйман келтирүү. Периштелерге ыйман келтирүү бул дагы төрт нерсени камтыйт. Биринчиден, ал периштелердин бар экендигине ыйман келтирүү, периштелерди Аллах Таала жараткандыгына ыйман келтирүү. Бул Аллах Таала аларды нурдан жараткан, Аллах Таала, алар дагы Аллах Тааланын махлуктары, алар сыйынууга татыктуу эмес, Аллах Тааланын махлуктары алар дагы. Ушул нерсеге ишенүү. Экинчиден, периштелердин кээ бир аттары келген, биз билген аттары, ошолор жөн аттарын билген болсок, ошол аттарына ишенүү. Куранда жана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахих хадистеринде келген алардын атаган, периштелер жөнүндө атаган болсо, ошол аттарына ыйман келтирүү. Мисалы үчүн, Жибрил деп келген, Микаил деп келген, ошол периштелердин аттары кандай келген болсо, ошолорго билгендерибиздин билгендеринин аты ошондой деп ыйман келтирүү. Эгерде билбеген болсок периштелердин аттарын, жалпысынан Аллах Тааланын периштелери бар деп ыйман келтирип ишенүү. Үчүнчү нерсе болсо, периштелердин сыпаттары жөнүндө Куран, хадисте периштелердин кээ бир сыпаттары баяндалган болсо, ошол сыпаттарына дагы ыйман келтирүү. Мисалы үчүн, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте «Жибрил алейхисаламды көрдүм» дейт, «анын ушундай чоң экен, асманды камтып калды» дейт жана 700, 600 канаты бар экен дейт. Ошонун баардыгы кандай сыпатталган болсо, ошол сыпаттарына ишенүү, ыйман келтирүү. Бул дагы периштелерге ыйман келтирүүдөн. Төртүнчү нерсе болсо, ошол периштелердин кылган амалдарына. Периштелерди Аллах Таала кээ бир амалдарды тапшырган аларга, ошол нерселерге ыйман келтирүү. Периштелердин амалдарын биле турган болсок, ар бирин, ошо билгендерибизди кандай келген болсо, ошондой ыйман келтирүү. Билбеген болсок, жалпысынан периштелерди Аллах Таала ошол амалдарга буйруган, ошол амалдарды аткарышат, алар Аллах Таалага эч бир каршы чыгышпайт деп ишенүү. Мисалы үчүн, кээ бир периштелер өзгөчө буйруктарга буйрулушкан. Мисалы үчүн, Жебрейил алейхисалам пайгамбарларга вахий алып келет, пайгамбарларга Аллах Тааладан Аллахтын буйруктарын, вахийсин алып келет, ошол нерсеге буйрулган. Жана ошондой эле Микаил периште жамгыр жана өсүмдүктөрдү, ошолорду башкарат, жамгыр түшүрөт жана өсүмдүктөрдү башкарат. Жана ошондой эле Исрафил периште суурду үйлөйт, кыямат күнү адамдарды тургузуш үчүн суур үйлөйт, ошол жөнүндө анын жумушу ошондой. Жана ошондой эле өлүм периштеси адамдардын жанын алууга буйрулган. Ушул сыяктуу периштелердин амалдарын биле турган болсок, ошолордун баардыгына ыйман келтирүү. Жана ошондой эле адамдардын оң жак, сол жак, жакшы жана жаман амалдарын жазып туруучу периштелер бар, аларга да ыйман келтирүү. Жалпы кандай амалдарын билген болсок, ошолордун баарына ыйман келтирүү, бул периштелерге ыйман келтирүүдөн болуп саналат. Периштелерге ыйман келтирүү ушул төрт нерсени камтыйт: биринчи, алардын бар экендигине ыйман келтирүү жана алардын Куран, хадисте келген аттарына ыйман келтирүү, ишенүү жана ошондой эле алардын сыпаттары келген болсо, сыпаттарына ишенүү жана ошолордун кылган амалдарына ыйман келтирүү. Андан кийинкиси китептерге ыйман келтирүү. Аллах Таала түшүргөн, асмандан түшүргөн Куран жана Таврат, Инжил, Забур сыяктуу Аллах Тааладан келген китептерге ыйман келтирүү. Бул китептерге ыйман келтирүү дагы төрт нерсени камтыйт. Биринчиси болсо, ошол китептер Аллах Таала тарабынан келген, акыйкат, чын деп ыйман келтирүү, ошо Аллах Тааладан түшкөн экендигине ишенүү. Ошол нерселер, Куран, Таврат, Инжил, баардыгы Аллах Таала тарабынан түшкөндүгүнө ишенүү, эч бир шектенбестен ишенүү. Экинчиден, ошолордун аттарына, Куран деп аталган, Таврат деп аталган, Муса алейхисаламга келген Таврат, Иса алейхисаламга келген Инжил, Забур, Дауд алейхисаламга келген Забур, ошол Куран, хадисте келген аттарына ишенүү, ушундай аталат деп, ошол аталыштарына ишенүү. Үчүнчүдөн, ошол Куранда келген баардык кабарларга эч бир шектенбестен ишенүү жана ошондой эле мурунку Таврат, Инжил, Забур, мурунку китептерде келген бурмаланбаган, өзгөрүлбөгөн кабарлардын баарына толук ошолор туура, акыйкат деп эч бир шектенбестен ишенүү. Бул дагы китептерге ыйман келтирүүдөн. Төртүнчүсү болсо, ошол китептерге амал кылуу, ошонун өкүмдөрүнө амал кылуу. Биз Куран китепке амал кылуу, Куран китепте келген өкүмдөргө, буйруктарга амал кылуу, кайтарган нерселерден тыйылуу. Ал эми мурунку китептердин өкүмдөрү Куран келгенден кийин ал өчкөн жана ошондой эле алар бурмаланып, өзгөрүлүп кеткен. Ошон үчүн биз Куран менен гана, азыркы күндө Куран китепке гана амал кылабыз, мурунку китептерге амал кылбайбыз. Мурунку китептердеги өкүмдөрдүн туура нерселери болсо, Куран аларды тастыктап келген. Ошон үчүн биз Куранга амал кылабыз. Куранда жетишиктүү шарият бар. Ал эми мурунку китептер негизи туура, Аллах Таала тарабынан келген, хакыйкат, чын деп ыйман келтиребиз, бирок алар кийин бурмаланып, өзгөрүлүп кеткен. Ошол себептен аларга азыр амал кылганга болбойт, ал өзгөрүлүп кеткен. Куран болсо ошолордун баардыгын, мурдагы чын болгон кабарлардын баардыгын тастыктап келген. Ошон үчүн Куранга амал кылынат. Бул китептерге ыйман келтирүү ушул төрт нерсени камтыйт. Алар Аллах Тааладан келгендигине ыйман келтирүү жана ошондой эле алардын ысымдарына, аталыштарына ыйман келтирүү жана ошолордо келген туура, сахих кабарларга ыйман келтирүү, кабарларга жана Куранга амал кылуу ушул китептерге ыйман келтирүү болуп саналат. Андан кийин пайгамбарларга ыйман келтирүү. Пайгамбарларга ыйман келтирүү дагы төрт нерсени камтыйт. Биринчиси болсо, пайгамбарлар Аллах Тааладан тарабынан жиберилген акыйкат, чындык деп ыйман келтирүү, ошол пайгамбар экендигине, Аллах Таала тарабынан жиберилгендигине ишенүү. Ушул нерсе, ушул пайгамбарлардын баардыгы Аллах Таала тарабынан жиберилген деп ыйман келтирүү, эч бирин айырмалабайбыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам болсун, Муса, Иса болсун, баардыгы тең ушул Аллах Таала тарабынан жиберилген, алар жиберилгени хак, акыйкат, чынчыл деп, чындык деп ыйман келтирүү, ишенүү. Кимде ким бирөөсүнө ишенбей турган болсо, Муса пайгамбарга же Иса пайгамбарга ишенбей турган болсо, анда ал кафыр болот. Бир пайгамбарга кимде ким ишенбесе, ал кафыр болот. Пайгамбарлардын баардыгы Аллах Таала тарабынан келгени акыйкат, чын деп ыйман келтирип ишенүү керек. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарлардын акыркы пайгамбары, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин пайгамбар келбейт деп ыйман келтирүү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин кимде ким пайгамбар келишине ишенсе, пайгамбар дагы болот деп, азыркы күндө кээ бирлер чыгып атпайбы, мен пайгамбармын, андай мындай деп, ошого окшогондорго ишенсе, ал кафыр болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийин пайгамбар жок, пайгамбарыбыз пайгамбарлардын акыркы пайгамбары. Жана ошондой эле алардын келген Куран, сүннөттө келген аттарына ишенүү. Мисалы үчүн, Ибрахим алейхиссалам, Муса алейхиссалам, Иса алейхиссалам, Нух алейхиссалам, ушу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, ушулардын аттарына, ушундай аталыштарына ыйман келтирүү, ишенүү. Бул дагы пайгамбарларга ыйман келтирүүдөн. Жана алар алып келген кабарларга, алар жөнүндө келген сахих кабарларга, Куран, сүннөттө келген туура кабарлардын баардыгына эч бир шектенбестен ишенүү. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шариятына амал кылуу, пайгамбарыбыз алып келген кабарларга эч бир шектенбестен ишенип, ошол шариятына амал кылуу жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарлардын акыркы пайгамбары деп ишенүү, ушул пайгамбарларга ыйман келтирүү. Жалпы ушундай пайгамбарларга ыйман келтирүү ушул төрт нерсени камтыйт: алардын Аллах Таала тарабынан келген экендигине, чындыгына жана ошондой эле алардын ысымдарына, келген аталган аттарына ишенүү жана ошондой эле алардан келген кабарлардын баарына, туура жетип келген кабарлардын баарына ишенүү жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шариятына амал кылуу ушул пайгамбарларга ыйман келтирүү болуп эсептелинет. Ал эми мурунку пайгамбарлардын шариаттарына, ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шариаты келгенден кийин ал мурунку пайгамбарлардын шариатынын өкүмү өчкөн. Ошол себептен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шариятына амал кылабыз, ошого гана амал кылынат. Андан кийин кыямат күнүнө ыйман келтирүү. Ыймандын негиздеринен кыяматка ыйман келтирүү. Кыямат күнүнө ыйман келтирүү бул үч нерсени камтыйт. Биринчиси болсо, адам баласы өлгөндөн кийин ошо кыяматка кайра тирилет экендигине ыйман келтирүү. Өлгөндөн кийин эле жашоо токтоп калбайт. Өлгөндөн кийин кайра Аллах Таала бизди кыяматка эсеп кысап кылып, андан кийин бейишке, тозокко киргизет деп, ошол кайра тирилүүгө ыйман келтирүү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Биз кандай биринчи жаратууңарды кандай жараткан болсок, ошондой эле кайра кайтарып тирилтебиз», — дейт. Башка аятта айтат: «Силер андан кийин, — дейт, — кыямат күнү кайра тирилесиңер», — дейт. Аллах Таала ошо кыямат күнү адамдарды кайра тирилтет. Ошолорду биз кайра жашоо болуусуна ыйман келтирүү, ишенүү ушул акыретке ыйман келтирүүдөн болуп саналат. Бул нерседе Аллах Тааланын кыяматта бизди кайра тирилтүүсүнө адамдардын баардыгы тең, мусулмандардын баардыгы ижма болгон, баардыгы бир ойго келишкен. Бул нерседе эч бир шек болбош керек, адам баласы өлгөндөн кийин кайра тирилүүсүнө. Эми кыяматка ыйман келтирүүдө экинчи нерсеси бул ошо кыяматка Аллах Таала бизди тирилткенден кийин эсеп кысап болуусуна ыйман келтирүү. Аллах Таала кыямат күнү ар бир адамдын кылган амалын эсептеп, сооп кылган болсо сообуну, жамандык иш кылган болсо жамандыгын, эч бир нерсе текке кетпейт. Жакшы, кичинекей болсун, чоң болсун, баардык амалдар эсептелинет кыямат күнү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Кыямат күнү биз ушундай адилеттүүлүк болгон таразыны коебуз, — дейт. — Ал күнү эч нафс эч бир зулумдук көрбөйт», — дейт. Ушундай адилеттүүлүк менен амалдарды таразылайбыз дейт. Эгерде бир кичинекей чаңчалык болсо дагы, бир амал болгон болсо, аны алып келебиз дейт. Кыскасы, чаңча бир жакшылык болсо дагы эсептелинет, чаңча бир жамандык болсо дагы эсептелинет. Ошол бул дагы кыяматка ыйман келтирүүдөн. Кыямат күнү Аллах Таала ар бир адамдын кылган амалдарына, жакшылык, жамандыгына сооп, жазасын берет жана эсеп кысап кылат. Ошол нерсеге ыйман келтирүү, ишенүү эч бир шектенбестен. Акыретке ыйман келтирүүдүн үчүнчү нерсеси бул акыретте бейиш, тозокко ыйман келтирүү. Адамдар эсеп кысап болгондон кийин же бейишке, же тозокко кирет. Ошол нерсеге ыйман келтирүү. Жана ошол бул бейиш момундар үчүн, мусулмандар үчүн, жакшы амалдар кылган адамдар үчүн даярданган Аллах Тааланын түбөлүктүү жайы. Ал эми тозок болгон болсо, бул тозок кафырлардын, Аллах Таалага душман, Аллах Таалага каршы чыккан Аллахтын душмандарынын түбөлүктүү жайы. Бейиште ушундай жыргалчылыктар болот, эч бир анын бүтпөйт, ал нерсе түгөнбөйт деп, ошол нерселердин баарына ыйман келтирүү. Куран, сүннөттө бейиш жөнүндө кандай сыпаттар келген болсо, ошонун баарына ыйман келтирүү. Бейиш жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ал жерде көз көрбөгөн, кулак угуп көрбөгөн, адам баласынын оюна да келбеген ушундай жыргалчылык, жакшылыктар бар», — дейт. Ушундай бейишке ыйман келтирүү. Ушул нерселерге, Куран, сүннөттө бейиш жөнүндө кандай кабарлар келген болсо, ошонун баарына ыйман келтирүү. Жана ошондой эле тозок жөнүндө кандай кабарлар келген болсо, ошонун баарына ишенүү. Жана ошондой эле өлгөндөн кийин кабырда сурак болуусуна: «Ман раббук?» — Раббың ким, диниң эмне, пайгамбарың ким деп, ошол суроого. Жана ошондой эле кабырда дагы азап болуусуна, кабырда жыргалчылык же азап болуусуна, ошол нерселердин баарына ыйман келтирүү. Кабыр жөнүндө келген аят, хадистерге баарына ыйман келтирүү. Кээ биркилер кабыр азабын четке кагышат. Кабыр азабы жөнүндө ачык айкын аяттар келген, хадистер келген. Аллах Таала Куран Каримде Фираун жөнүндө айтат, Фираун үй бүлөсү жөнүндө: «Фираундун, Фираунга, — дейт, — ушундай үй бүлөсүнө, аларга от, ушул азабы, аннар, тозок, кабыр азабы күндүзү түнү, ушундай күндүзү да, түнү дагы болуп турат, — дейт, — аларга уланып турат», — дейт. «Эми кыямат күнү болгондон кийин, — дейт, — аларды чоң азапка киргизебиз», — дейт. Бул жерде кыямат күнү чоң азапка киргизебиз дейт. Кыяматка чейин алар кабыр азабында. Бул аятта ошол кабыр азабы болор экендигине далил болуп атат. Анткени Фираунду күндүзү, кечеси азаптайбыз от менен, анан кыямат болгондон кийин чоң азапка киргизебиз дейт. Демек, кыяматка чейин ал кабырда азапталат. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кабыр азабынан коргоо тилеп дуа кылган. Бул кабыр азабынын бар экендигине далил болот. Ушул кыямат күнүнө ыйман келтирүү ушул нерселер болот, үч нерсени. Биринчиси кыямат күнү биз өлгөндөн кийин кайра тирилүү болсо, экинчиси болсо бейиш, тозокко ишенүү жана ошондой эле эсеп кысап болоруна ишенүү. Ушул ыймандын, кыяматка ыйман келтирүү болуп эсептелинет. Андан кийин ыймандын негиздеринен тагдырга ыйман келтирүү. Тагдырга ыйман келтирүү дагы төрт нерсени камтыйт. Биринчиси болсо, Аллах Таала ушул болуп өткөн нерселердин, болуп аткан нерселердин баардыгыны билүүсүнү, Аллах Таала билет деп ыйман келтирүү. Азыр адам баласы жаралгандан баштап кыяматка чейин эмне болорунун баардыгын, эч бир нерсе Аллах Тааланын илиминен жашырылып калбайт, баардыгыны Аллах Таала билет экен деп ыйман келтирүү. Аллах Таала айтат: «Аллах Таала асмандагы жана жердеги нерселерди билбейби», — дейт. «Чындыгында ал нерселерди биз тагдырга жазып койгонбуз. Чындыгында ал нерселер Аллах үчүн жеңил», — дейт. Тагдырга ыйман келтирүүнүн экинчи деңгээли: Аллах Таала ошо билгенден кийин ошол нерселердин баардыгын, аларды Лаухул Махфуз китебине жазып койгон деп ыйман келтирүү. Жогорку аятта «чындыгында ал китепте жазылган» деп айтты. Бул ушул аят экөөнө далил болот. Кыямат күнү, кыямат күнгө чейин боло турган нерселердин баардыгын Аллах Таала Лаухул Махфузга жазып койгон. Үчүнчү нерсе: Аллах Таала ошол боло турган нерселердин баардыгын каалады деп ыйман келтирүү. Аллах Тааланын каалоосу менен гана болот, Аллах Тааланын каалоосунан эч бир нерсе чыкпайт деп ыйман келтирүү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Раббың сени каалаган нерсесин жаратат жана каалаган нерсесин тандайт», — дейт. Аллах Таала каалаган нерселери, баардык нерселер, ушу Аллах, бул дүйнөдө боло турган нерселердин баардыгы Аллахтын каалоосу менен гана болот, Аллахтын каалагандан кийин гана болот деп ыйман келтирүү. Төртүнчүсү болсо, ошолордун баардыгын Аллах Таала жаратты деп ыйман келтирүү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Аллаху халику кулли шей», Аллах Таала баардык нерсенин жаратуучусу дейт. Тагдырга ыйман келтирүү ушул төрт нерсени камтыйт. Биринчиси болсо, Аллах Таала ушул нерселердин баардыгын билген деп ишенүү. Экинчиси болсо, Аллах Таала ушул нерселердин баардыгын каалаган деп ишенүү. Экинчиси болсо, Аллах Таала ошолордун баарын Лаухул Махфузга жазган деп ишенүү. Андан кийин Аллах Таала, баардык нерсе Аллахтын каалоосу менен гана болот деп ишенүү. Андан кийин төртүнчүсү, Аллах Таала ошолордун баардыгын Аллах Таала жараткандан кийин гана болот, Аллах Тааланын жаратуусу менен гана болот деп ишенүү. Ушул тагдырга ыйман келтирүү болуп эсептелинет. Эми кээ бир адамдар ушу тагдырга ыйман келтирүүдө айтышат: эгерде Аллах Таала билип, Аллах Тааланын каалоосунан болсо, эмнеге биз күнөө кылсак дагы баардыгы тагдырыбызга жазылган экен да, Аллах Таала тагдырга жазып койгон нерсени кылып атат экенмин деп, күнөөсүнү тагдырга шылтагандар бар. Бул негизи туура эмес. Аллах Таала адамга дагы каалоо берген, ыктыяр берген жана ошондой эле Аллах Таала бизге эки жолду көрсөтүп койду: туура жолду дагы, туура эмес жолду дагы көрсөтүп койгон. Бул туура жол, бул туура эмес жол деп, бул күнөө, бул күнөө эмес деп. Жана адамга ошол тандоонун ыктыярын берген. Ошон үчүн адам баласы тагдыр менен эч качан күнөөсүнү тагдырга шылтаган туура эмес. Тагдырга качан таянса болот? Эгерде бир мусыйбат келсе, бир кыйынчылык келген болсо, кырсык келген болсо, адам баласы өзүнү жемелебестен, ушул нерсе менин тагдырыма жазылган, ушул нерсе менин пешенеме жазылган экен деп ыйман келтирип ишенүү, ошону тагдырымдан деп билсе болот. Ал эми күнөө туура тагдырдан чыкпайт, бирок адам баласына ыктыяр берилген, ошон үчүн күнөөсүнү шылтаган болбойт. Ошо күнөөнү кылаарда адам баласы билбейт эле тагдырында эмне жазылган экендигин. Адам баласы сооп ишти кылып туруп, менин тагдырыма ушу сооп иш жазылган экен деп айтса болот да. А ошону эмне себептен ошону кылбайт дагы, күнөөнү кылып туруп, менин тагдырыма күнөө жазылган экен деп айтат? Ошон үчүн күнөө ишти тагдырга шылтаган бул туура эмес. Бул ыйман келтирүү, ыймандын негиздери ушул алты нерсе. Биринчи, Аллах Таалага ыйман келтирүү, андан кийин периштелерге ыйман келтирүү, андан кийин китептерге ыйман келтирүү, андан кийин пайгамбарларга ыйман келтирүү, кыямат күнгө ыйман келтирүү, андан кийин тагдырга ыйман келтирүү. Бул ыйман жөнүндө. Кыскача ыймандын негиздери жөнүндө кыскача ушундай. Ал эми, иншалла, ыймандын негиздери жөнүндө негизи акыйда китептеринде өзүнчө кеңири баяндалып жазылат. Ар бир негиздин, ыймандын ар бир негизинин өзүнчө кенен, терең маселелер бар, аларды ошол акыйда китептеринде жазылат. Акыйда китептеринде негизинен ушул ыймандын негиздери баяндалат. Бул китептен максат ушул жалпысынан ыймандын негиздерин түшүндүрүп коюу. Эми бул ар бир ыймандын ар бир маселелерин, терең маселелерин ал, иншалла, акыйда китептерин окусак, ошондо баяндалат. Андан кийин айтып жатат бул аалым: аль ихсан. Үчүнчү, исламдын үчүнчү деңгээли бул ихсан дейт. Рукнун вахид, анын бир түркүгү бар дейт. Ал кандай дегенде, ал түркүгү: бул ихсан деген ислам менен ыймандын үчүнчү бөлүгү эмес. Бул деген ошол ислам менен ихсанды, ыйманды кандай аткарасың, ислам динин кандай деңгээлде карманасың, ибадаттарды кандай деңгээлде аткарасың, ошол жөнүндө. Ал эмне десе, Аллах Таалага дейт, ихсан деген бул Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылуу. Аллах Тааланы көрүп тургандай кандай ибадат кыласың? Аллах Таала сени көрүп турса, ушунчалык берилген абалда ыхлас менен ибадат кыласың. Ошол сен Аллах Тааланы көзүң менен көрүп тургандай, ушундай якын, ишенимде ибадат кылууң ушул ихсан дейт. Эгерде Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кыла албасаң, анда «Аллах Таала мени көрүп турат» деп ибадат кылууң ушул ихсан дейт. Ихсандын экинчи деңгээли бул. Демек, ихсан деген бул ушул исламдагы амалдарды аткаруунун жолу. Аллах Таалага ибадат кылып атканда канчалык ыхлас менен кыласың, канчалык берилип кыласың. Мисалы үчүн, бир адам, президент болсун, бир чоңдун алдында бир буйрук, президент бир буйрук берген болсо, бир иш берген болсо жана ошол өзү карап турган болсо, ошону карап турганын көрүп турган болсо, кандай мыкты аткарат ошол нерсени. Ошону көрүп турганын биле турган болсо, кандай мыкты, жакшы аткарат. Ошол сыяктуу эле Аллах Тааланы, кимде ким Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылса, ал эң жогорку деңгээлде кылат. Эгерде андай деңгээлде кыла албаса, анда «Аллах Таала мени көрүп турат, мен көрбөсөм да, Аллах Таала мени көрүп турат» деп ишенүү, ушундай деңгээлде ибадат кылуу ушул ихсан болот. Ихсан деген ушул Аллах Тааланын көрүп тургандай ибадат кылуу дейт. Эгерде андай деңгээлде кыла албасаң, «Аллах Таала мени көрүп турат» деп ишенип, ушундай деңгээлде кылуу ушул ихсан дейт. Буга далил дейт, Аллах Таала Куран Каримде айтып жатат: Чындыгында Аллах Таала таквалар менен жана мухсиндер менен, ихсан кылуучулар менен бирге дейт. Башка аятта айтат: ырайымдуу, улук Аллах Таалага табаккел кыл дейт. Сен турганыңда дагы көрүп туруучу. Жана сажда кылуучулардын арасында болгонуңду, сажда кылуучулардын арасында болгонуңду. Чындыгында ал угуучу жана билүүчү дейт. Башка аятта айтат: Силер дейт, кандайдыр бир абалда болбогула жана Куран окубагыла дейт, кандайдыр бир амал кылбагыла, биз ага күбө болобуз дейт. Ушул Аллах Таала бул аяттарда көрүп туруусунун, кайда болбосун, кандай абал кылбагын, Аллах Таала көрүп турган экендигин баяндап атат. Жана бул ушул ихсанга далил боло тургандардан. Аллах Таала, сен Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кыл, болбосо Аллах Таала сени кандай абалда болсоң дагы көрүп турат деп. Эми бул башында айтып өттүк, ислам, иман, ихсан деп. Ушулардын баарына, ар бирине Куран аяттардан далил алып келди. Эми ушулардын баардыгын камтыган жалпы бир хадисти далил алып келатат. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат, хадис жабир машур. Бул хадисте Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху риwаят кылган хадисте айтып жатат: كنا جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم، قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. Биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алдында отурат элек дейт. Бизге ушундай бир чачы өтө кара болгон, кийими өтө ак, таза болгон бир киши кирип келди дейт. Ал мусапырга да окшобойт, ага сапардын белгилери жок дейт. Ал аны биздин арабызда эч ким тааныбайт дейт. فجلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه لركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанына отурду, анын тизесине тизесин тийгизип отурду жана колуну өзүнүн санына коюп отурду дейт. Ушундай адептүүлүк менен отурду. Я Мухаммад, ахбирни. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ушундай деп айтты: «Эй Мухаммад, ислам жөнүндө мага кабар берген», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Аташхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах ва туқима ас-салата ва ту'ти аз-заката ва тасума рамадан ва тухаджа ал-байта ин истата'та илейхи сабила». Ислам дини деген бул дейт: Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси деп күбөлүк берүүң деди, жана намазды тургузууң, зекет берүүң, орозо кармооң жана ажылык кылууң, эгерде кудуретиң жетсе, ажылык кылууң, ушул ислам деп айтты. Ислам деп исламдын түркүктөрүн эскерди. Ал туура айттың деп айтты жанагы сураган киши. Умар разиаллаху анху айтат: «Биз ага таң калдык», — дейт. Ал өзү сурады дагы жана өзү туура айттың деп кайра айтып атат дейт. Ошонусуна таң калдык дейт. Андан кийин айтты: «Ыйман жөнүндө айткын», — деди. «Ыйман жөнүндө айткын», — дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Тумина биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири ва бил кадари хайрихи ва шаррихи». Ыйман деген бул Аллах Таалага ыйман келтирүү жана периштелерге ыйман келтирүү жана китептерге ыйман келтирүү жана пайгамбарларга ыйман келтирүү жана кыямат күнүнө ыйман келтирүү жана тагдырдын жакшысы жана жаманы Аллахтан деп ыйман келтирүү, ушул ыйман деди. Андан кийин ихсан жөнүндө айткын деди. Ихсан жөнүндө айткын дегенде айтты: Ал ихсан деген бул Аллах Таалага, Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кылууң деди. Эгерде Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кыла албасаң, анда ал мени көрүп турат деп билип, ошондой ибадат кылууң деди. Ал айтты: «Кыямат жөнүндө кабар бергин», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ал жөнүндө сурап аткан адам дагы, мен дагы, сен дагы билбейсиң», — деди. «Экөөбүз тең билбейбиз», — деди. Анда айтты: «Сен кыяматтын белгилери жөнүндө айткын анда», — деди. «Кыяматтын белгилери жөнүндө айткын» дегенде: Кыяматтын белгилери дейт, күн аял өзүнүн ээсини төрөп калган убакыт келгенде дейт, жана ошондой эле жылаң аяк, кийимсиз кедей адамдар байышып, курулуштарды, бийик бийик курулуштарды куруп, жарышып калышканда дейт, бири бири менен атаандашып, жарышып калганда, ошондой убакыт келген дейт. Ушул кыяматтын белгилеринен деди. Андан кийин ал киши чыгып кетти дейт. Биз таң калып калдык дейт Умар разиаллаху. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Эй Умар, бул сураган киши ким экенин билесиңби?» — деди. Биз Аллах жана пайгамбары билүүчүрөөк дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Бул Жибрил силерге диниңерди үйрөткөн экен», — деди. Бул хадисте ушул дин, ушул хадисте келген нерселер дин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам исламдын беш түркүгүн айтты, андан кийин имандын алты түркүгүн айтты, андан кийин ихсан жөнүндө айтты, кыяматтын белгилери жөнүндө айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Жибрил алейхисалам келип, сахабаларга адам кейпинде келип, Жибрил алейхисалам сахабаларга динди үйрөтүп кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Силерге диниңерди үйрөтүш үчүн келди», — дейт. Жибрил алейхисалам силерге диниңерди үйрөтүш үчүн келди дейт. Ушул хадисте келген дин ушул диндин акыйда китептеринде хадистер баардыгы жалпысынан ушул нерселер, ушул хадистин шархтайт, ушул хадисти чечмелейт. Имандын алты түркүгүндө көптөгөн маселелер бар, ошол нерселердин баардыгын акыйда китептеринде чечмелейт. Жана ошондой эле фикх китептери исламдын беш түркүгүнү чечмелейт: намазды кантип окуш керек, намазга байланыштуу даарат, намаздын убакыттары, орозо, зекет, бүт ушул ибадаттын түрлөрү фикхка байланыштуу, ушул дин болуп саналат ушунун баардыгы. Ушу менен экинчи негиз бүтөт. Ма динук, диниң эмне деген кабырдагы суроонун экинчи негизи. Эми, иншалла, кийинки сабакта, Аллах насип кылса, үчүнчү негиз, пайгамбарың ким деген суроонун жообун кеңири алабыз. Саллаллаху саллам аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.